Элиткада аталган кооз үйлөр жашоочулардын кызыгуусун жараткан. Имараттын сырткы көрүнүшү ажайып болгону менен андагы шартка жүрөк жылыбайт. Азыркы күндө батир ээлери жылуулуксуз күн кечирүүгө аргасыз. Азыр эч кандай условия жок да. Как положено, жер үйдө жашаган эле жашайсын. Суусу гана болбосо, отопление жок. Жылуулук жок. Азыр ушу сууктун күнүндө, в общем, эч нерсе жок. Бөлмөлөр чоңдугуна кызык алган элек да, эми чоң бөлмөнү эми ысталбайт азыр. Обогратил менен. Отопление в общем жок. За это мы гордимся. Да, Сайлыбаев. Поздравляю. Наш опора, да, наш человек. Опора наш. Бул үйлөр өзбекстандык Салим Байбатчаны биздин опорабыз деген видеосу аркылуу көпчүлүккө таанылып болгон айтылуу Жалил Атамбаев аттуу ишкерге таандык экени айтылат. Курманжандатка кичи районунда орун алган көп кабаттуу үйдөгү батирлерди учурунда 40-50 миң АКШ долларына сатып алышкан. Баасы асман чапчыган үй алган каражатына ылайык келбейт деп нааразы болушат. 50 миң 40 миңден алганбыз үйлөрдү. Бирок бул ошол биз алган акчага татыктуу эмес. Отопление былтыркы жылда жок болду. Быйыл мына шаардыкына улоп койгон экен, азыраак кичине жылымылык келип атат 8-нден бери. Анан кийин мына сырттарын көп жерлери ремонт болбогон. Подвал ремонт бүтпөгөн. 12 кабаттан турган үй Оштогу эң бийик көп кабаттуу үйлөрдүн катарында. Заңгыраган көрүнүшү гана болбосо, коопсуздук эрежелери сакталбай, жашоочуларды кооптонтуп турат. Ал тургай мында жаратылыш газы да жок. Бул көйгөйлөрдү чечип берүү талабы менен үйдү саткан тарапка кайрылышкан, бирок оңду жооп ала алышкан эмес. Газы жок экен, эки ай болду келгенибизге. Тамакты ушу плитага жасайбыз. Пасыраак келет, бунусу деле өтө күчтүү келбейт. Атамбаев Жалил деген чоң эле аксакал кишиге караштуу экен. Бирок ага жаза албайт экенсиң. Буну такыр эле башка бир жамал жен, дагы бир ошого окшогон бир байкелер карайт акелер. Аларга айтсаң, эми бүтүрөбүз, бүтүрөбүз деген, мына бүтүрөбүз деген уже 5-нчи жылы баратат окшойт. Подвалынан кадимкидей сасык жыттар чыгат. Эми бүткөн эмес да, эми карап турсаң просто көчүп кеткиң келет да, подъездин ремонту жок, шарт жок. Бул үйлөрдү салып, сатуу иштерин жүргүзгөн деп айтылып жаткан Жалил Атамбаевди таап алган жокпуз. Жергиликтүү жашоочулардын арыз арманына, ишкердин жообу болсо чагылдырууга даярбыз. Кошумчалай кетсек, экинчи борбордо акыркы жылдары салынган көп кабаттуу үйлөрдүн сапатына нааразычылык күчөп келет. Алдыңкы күндөрү дагы башка үйлөрдүн шарттарына кайрылабыз. Азиза Пусурманкулова, Аскар Маматисаков, 7-канал, Ош шаары.